Sizlerге ыңгайлуу менен шарт. Мезгилдин талабыга караганда башка шаардагы, областтагы ана Ошко, Бишкекке салыштырганда эми начарга. Бирок шарт талапка жараша ошол өзүбүз билим берүү программасынын негизинде, өзүбүздүн силабус программаларынын негизинде студенттерге билимди сапаттуу эле берип жатабыз. Ош менен Бишкекке салыштырып атабыз. Эмне үчүн биз мына Кызылкаяда ушундай шарт түзө албайбыз? Эмне бизге мындай эме берет? Тоскоолдук берет. Же биз ушул баткен болгон үчүн шарт ушундай болуш керекпи? Ошко биз салыштырбашыбыз керек. Бул жерде деле жазса болот да шарт. Бул жерде жазса болот, эми негизи келип туруп эле бул акча маселесиге башка ушуга келип туруп болот. Мына Урматтуу ректор акча жок, бар деп атат. Бар, эми былтыр эле мен балтыр мына сыртына уже алды жагынан эме оңдоштурдук. Онун алдын жерде. Мына мындай да бул биринчиден адам биринчи өзүнөн башташ керек. Мына силер мугалимсиңер экен. Мен бүт мугалимдер менен учурашып, бирөөүндө галстук жок. Жүрүшүңөрдү караңызчы. Силер жөнөкөй мен ошол үчүн сурап атам. Силер азыр ишпи деп атсам, силер иштеп атасыңар. Эмне үчүн без галстук жүрөсүңөр? Сабак учурунда бергенде галстук менен кадимгидей келебиз. Эми азыр мындай ремонт иштерибиз жасайбыз. Аяк ремонт жасап. Мисалы кабинеттерибизди мугалимдер ремонт жасайбы. Кышта жасайсыңар. Эми жаңы студенттер мына директор кастинг үчүн галстук менен. Эмнеге силер мындай мугалимдикке меңерди? Кайраки силер үлгү көрсөтөсүңөр студенттерге. Мен суроо бердим ошон үчүн. Азыр силерде эс алуусуңарбы? Же сен иш убагы деп атасыңар? Урматтуу ректор. Кандай эми мындай мугалим деген директорге да кечээ мындай күндө звонок этип аткан. Биз кетип атабыз. Эртең губернатор экен. Бар жокторду караштырып койгула. Менин келишимден эмес. Жок, вообще да, биз келем. Негизи даже бизди мына сиз ошончо айткан не деген карашпайт да. Лампочкаларын караганга эми азыр мектептер жакшы да. Чындыгын айтканда мектептер анан бир аудитория бар. Аудитория бар. Ана кайгылар. Сөзсүз түрдө капрем эме керек жок да. Muhalif solu, ya, muhalif solumuna görmeysinler. Mektepteki menden de alınacak. Anam bu yerdeki studentler emden üyesi falan. Aynana çöylüğünü görtür, anam akıllı sönüğü. Dostkan aramasına, dostkan ya. Yalmasına. Buna benim onun için o akşa kalacaktım gibi yok. Ne degen bunlar? Ne degen son ya? Görüyorsun. Bu için bilmiyorum onu. Qanday anam bilimdin dengeni götürüyoruz. Ama ne söyleyeceksin abi? Yok hazır. Gel. Armaz ya, vermez. Kirgiz vakti güzel internet var. Zambikandım ahvalını qarab oturgan жерден. Qatana келсе, qanday qilgan сапаттуу билим бересиз. Акбаров Тахиржан Хусанович. Эмне кызматта иштейсиз? Мен гуманитардык факультеттин окуу иштери боюнча деканынын орун басары. Азыркы күндө азыр интернет сымдарын кайрадан uyuşturup kirgizgenimiz себептүү анан кичине менки эме кылып атты, монтаж иштери болуп атты. Эмне суук бу момда клёнкалар? Жок, суук эмес, мен кылганым себеп анан ана суу тартып да, аны сымдарын жаңылап, жаңы кап коюп, ушунун үчүн бул айлыктын ананда алып туруп киргизип атабыз сизде. А эмне үчүн мектепте лампочкалары талапка жооп бербейт деп губернатор айтып атат. Ремонт кылдыңыздарбы буга чейин оңдоп түзө болду эле? Кайсы жерде? Университетиңиздер. Университеттин негизи ремонт кылынып жатат. Тек уш мында сырты ремонт кылынды, ичи дагы ремонт кылынып жатат. Шарты жок экен, Шарты эми шартка жараша аракет кылып атабыз. Bir yıl burada bu emin içine salıştırmalı oşul mezgilde mınday talapka жооп бергидей bir минималдуу шарт болушу мүмкүн. Бирок бүгүнкү күндө башка да. Бул шарт бөлөк да. Анан экинчиден мен көп айтам дайыма
мына эгер аренда төлөсө, мына сиздер аренда макул, арендада турсаңыздар, ошол жок дегенде имараттын ээсинен талап кылыш керек да. Бизге мындай шартты түзүп бер, биздин отоплениябызды оңдоп бер, биздин үстүбүздөн жасап бер, бизге капиталдык ремонт кылып бер, биз 106 миң эмес 300 миң сом төлөйүн мисалы үчүн деп айтыш керек да. Анан унчукпай эле жүрө берсеңер, өтө берсе, анан бул жерде мектептин келечектеги окуучуларга сабак бере турган мугалимдерди ардайсың, туурабы? Анан муну акыбалыңар менен биз кантип анан оңдойбуз? Качан билим берүү тарабынан оңдойбуз? Бул биздин мисалы үчүн областтык жетекчиликтин демесине туура келбейт. Мына азыр көп жүрөсүздөр, мына багарыңыздар. Мугалимдин столдорун карабайсың, мугалимдин столу. Мектепте биз андан көрө мектептин мугалимдерине жакшы шарттар түзүп берип атабыз. Андай болбош керек да. Качан оңдойсуңар? Сиз иштеп берсеңиз, ректор карабаса, биз келип туруп жасабайбыз да. Аким өзүнүн милдетин аткарыш керек. Милдетин аткара албаса, ташташ керек, капшырыш керек, колунан келбеген аткара албаса, көрүп бергиле, колунан келе тургандарга бергиле. Анан ушинтип элеп деп күн өттү, бизге деген болбойт да. Кандай билим берүүнү оңдойбуз? Азыр эми кече мисалы бир жума мурун келди, башка жактан ушундай университет иштеп агайлар келип, бизге здание берилет, зданияны өзүбүз ремонт билим берүү тармагы окуу жай ачабыз. Бизге варианттар көп. Бүгүнкү мен агайдын өткөн сүйлөшмөм, биринчи кварталга чейин план көрсөтүп, бирок ошо көрүп Бир квартал деген Эрмасаш бул дагы өтө убакыт сурук көп. 10 күн, 15 күндүк мөөнөткө эле коюш керек. Эмне жасайсың? 10-15 күндө эгер сунуш бере албаган болсо, бир кварталда деле 3 айда деле бере албайт. Убакыт өтө берет. Мен оюмча педагогикалык коллектив баарыңар макул болсоңар керек, ушундай шартта иштеп болобу бүгүнкү күндө? Иштеп болобу, суулукта отурасыңар, суулукта жүрөсүңөр баарыңар. Куртканы кийип, тумакты кийип, шарт оңош керек да, талап кылышыңар керек да. Силер дагы жүрө бериңер. Мен оюмча Бакууну мына ректорунда мүмкүнчүлүктөр болсо керек, аз болсо деле финансылык бар, айткан нерселерин баардыгын көрүп атат. Булар өздөрү саякка берсе жок. Значит, бул жердин жетекчилиги да саякка жок. Значит, бермесе мына ректор айтып атат, бермесе бергени чечип берүү кандай. Асында эмес. Токтоосуз берилет ар кандай. Бул жакшы эмес. Мынтип жүрсөң, эртең студент таппай каласыңар, мен айтып берсеңер. Ушул тепмеген кетсеңер, бирөө келип тапшырып айтып бергечи. Биз дагы айтабыз. КГПнин базасы бүгүнкү күнүн талабына жооп бербейт. Ана жогорку жетекчилик президент тарабынан, билим берүү министрлиги тарабынан койгон талаптарга жооп бере албайт. Ата-энелер андан көрө ушул жакшы институттарды, жакшы университеттерди тандагыла. Келечекте биз балдарыбызды жакшы билим бердиришибиз керек. Анан мондай базада отуруп, мондай акыбалыңар көрүп, мугалимдердин өзүңөрдүн акыбалыңар көрүп туруп, биз тыянак чыгарышыбыз керек. Акча бөлүнүп атат. Буюрса бул нерселерди оңдогонго мүмкүнчүлүк болот. Канча студент бар? Анан эми контракттар канча алар? Азыр эми булардыкы 25 миңден кем болбош керек деп өкмөт министрлик бекитип берген. Контракт, Контракт ошонун жогору. Бүгүнкү күндө 7200дөн ашык студентибиз бар. Бирок тиешелүү акчалар алардын заявкасына карап бөлүнөт. Мурда эми булардын бухгалтериясы отдельно болгон. Бул өкмөттүн токтому менен баардыгыбыз окуу жайларда болочонгон бөлүктөрдү бир эмеге бухгалтерияга алып келинген да. Ошондуктан булардын эмеси боюнча баардык жерде акча бөлүнүп, мисалы үчүн мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Быйылкы жылда мына 19-жыл ушул ремонт кылдык, мына зданиянын ремонтун бүтүрдүк. Быйылкы жылга да пландаштырып атабыз, ушу калган жактарын ремонтун бүтүрүп, мына жакта гимнастика залыбыз бар, ошондо бүтүрөбүз. Азыр өкүл берген кемчиликтерди туура эле кандай туура эле айттыбы? Качан жоюсуздар? Мүмкүнчүлүк болушунча муну тез аранын ичинде жоюп, анан эми дагы айтты го жанагы мэрия менен дагы бир макулдашып, анан ошого карап чычара кылып, бул чычараны көрөбүз, пайдаланабыз. Акча жетишпейт да ошол жакты оңдогонго? Жок, акча жетишет. Айтып атпаймынбы, булардын берген заявкасына карата, билдирүүсүнө жарата акча бөлүнүп берилип атат.